Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн сиздерге, туугандар, Объезднойдун боюнда, Объезднойдун жээгинде жайгашкан 2 гектар 64 соток болгон айдоо жерини көргөзмөкчүмүн. Биринчи эле болуп сиздерге жайгашкан жерини, бул жака келүү жолун түшүндүрөйүн. Сиздер, туугандар, бул жака Дордой тарап менен Алматинка, Объездной, андан кийин ГЭС 5тин повороту, андан кийин бир аз келсеңиздер, Новопавловкадан түз түшкөндө Объезднойдун кесилишкен жери бар. Ошондо бир аз чыгышты карай жүрөсүздөр, оң тарапка карай келсеңиздер, мынакей мондай машина кирген жол бар, туугандар. Кирсеңиздер эле 2 гектар 64 соток болгон айдоо жерибиз жайгашкан. Анан түз өтүп кетсеңиздер, бул жакта Ысык Көл, Нарын. Буюрса, жакынкы аралыкта бул жактан уже түштүк тарапка, Жалал Абад, Ош, Баткенге дагы жол ачылып аткан учуру. Негизинен Кыргызстан көптөгөн регионуна кеткен ушундай чоң жолдун жээгинде жайгашкан, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Эми калган маалыматты айдоо жерге кирип берейин, туугандар. Айта кетчү нерсе, түз барсаңыздар, Новопокровкага чыккан көчө менен Объезднойдун кесилиши, андан кийин Караван базарлары, ошол ГЭС 5тин круговою дагы бул жерге жакын. Азыркы учурда бери карай ошол Объезднойдун жээгиндеги жерлер жеңил конструкция менен бир склад, ошол сыяктуу жасалып келаткан учур, туугандар. Анан азыркы учурда бул жерде беде себилиптир, туугандар, 2 гектар 64 соток жерибизде. Узуну 940 метр, өйдө тарап өйдөгө чейин болуп калат, туугандар. Анан бул жагы 29,5 метр, 29,5га 600, ой, кечиресиздер, 940, 29,5га 940, мынакей. Анан могу Объезднойдон кирген жери азыркы учурда колдонбой аткан учуру. Могунан өйдө жагы, туугандар, мынакей, могу жерден өйдө жагы колдонулуп аткан учуру. Транспорт менен дагы кирсеңиздер болот, Объезднойдун жээгинде эле жайгашкан. Документи боюнча айтсак, жашыл китеп, жеке менчик деген документи жана башка керек документтери бар экен. Алсаңыздар, ошол архитектура менен келип, сиздерге ар бир чек арасына казыгын кагып, чек араларын тактап көргөзүп берет экен жер ээси. Азыркы учурда беде себилген, азыркы учурда беде себилген. Негизинен жана башка жер жемиш эксеңиздер деле болот экен, туугандар. Мынакей, бул жакта быйылкы жылга жерди айдаган учуру, жүгөрү жана башка ушул сыяктуу бир жер жемиштерди эксеңиздер болот, мынакей, туугандар. Бедени жылына, туугандар, бир 2000 түптөн көбүрөөк алсаңыздар болот экен, туугандар. Мынакей, Объезднойго жакын. Так, чыгыш чек ара мынакей бул жерден, батыш чек арасы аркы жака чейин, аркы кошунанын жерине чейин, өйдө тарап чек арасы өйдө жакта дарак, бир нерсе бар, туугандар, ошол жака чейин болуп калат экен. Азыркы учурда туман болуп көрүнбөй аткан учуру. Кыскасын айтканда, 940ка 29,5, туугандар, 29га 3. Так, дагы эмне маалымат? Арыктан суу ичет, туугандар, арыктан суу ичет. Өйдө жагынан арык менен суу келип, ошо арык менен сугарышат экен. Так, дагы эмне маалыматы? Баасы бул айдоо жердин 28 000 доллар, анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери экранда жана описанияда жазылып турат. Ошка жана Билайн эки номер экен, туугандар, Ошка жана Билайн. Так, айдоо жер издеген достор менен, туугандар менен видеону бөлүшүңүздөр, туугандар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.